Бишкектин Ленин районундагы Илим Билим Нур жеке менчик бала бакчасынын ашканасы мындан туура 1 ай мурда, тактап айтканда 30 мартка караган түнү урап түшкөн. Дал ушул ашкананын жанында Прогрупп компаниясы көп кабаттуу үй куруп жаткан. Андан бери бала бакчанын ээси тийиштүү органдарга кайрылганы менен 1 айга жакын убакыт болгондугуна карабай, тийиштүү органдар чара көрбөй жатканын айтып кайрылды. Өткөндө бул окуя болгон соң көп жерлерге кайрылдык. МЧСке, Гостехинспекцияга, Минюска, Ген прокуратурага, органдарга кайрылдык, бирок эч кандай жооп жок. Бул стройкомпания бир да жолу келген жок, кечирим да сурап койгон жок. Тескерисинен булар бизге арыз жазышып, бизди текшертип атышат. Силерге эмне деп арыз жазып атышат? Мыйзамсыз деппи? Биздин ошол аткарып аткан жумуштарыбыз мыйзамдуубу, мыйзамдуу эмеспи текшерип бергиле деп тийиштүү органдарга кат жазып салыптыр. Ошонун айынан менде күндө текшерүү, күндө мен уже морально чарчап калдым да, чындыгындачы. Биздин негизги талабыбыз мен деле буларга каршы эмесмин, стройка курса курушсун, булар деле акча табышсын, бирок адилеттүү, акыйкат түрүндө жасашсын да, себеби биздин могу учреждениядан по закону 18 метр ары жылыш керек экен. Ошондой эле жөнөкөй үйдөн 6 метр жылыш керек экен. Ошол деңгээлдерди кармасын. Эгерде Кудай сактасын, ошол күнү өрт чыга турган болгондо, биз кайсы жактан өрт өчүрүүчү машинаны киргизмекпиз? Темирязев көчөсүндө жашаган тургундардын пикиринде курулуш талаптары жана коопсуздук башынан эле эске алынган эмес. Бала бакчанын ашканасынан тышкары курулуштун айынан ага жакын жайгашкан менчик үйдүн дубалы жана дааратканасы да урап калган. Дагы башка коңшусу Кубатбек Сарыбаев курулуш ишинин айынан суу түтүгү жарылып, үйүнүн дубалы жаракка кетип, урап калуу коркунучунда турганын айтты. Могу стена. Бул барачный үй болгон, мындай узун. Бул стенаны, могу стена, бул общий несущий стена. Мен де буза албайм, алар да буза албайт. Рухсатсыз, заң ошондой экен. Булар менин рухсатымды бузбак түгел, астын казып, аварийный состояние кылды. Үйдүн ишин баары жаракка кетти, азыр мен көчөтөм. Суун жылып алды, суу агып үйдүн ичинен менен суу кетти. Анда жасабай койду. 10 күн жасайм деп жасабай койду. Өзүм жасадым. Негизи даже забордан 6 метр булар отойти должны. Булар забордан 6 метр эмес, стенанын астынан такап туруп салып атат. Бир рухсат жок, заңда буга рухсат бербейт. Өткөнү пожарный безопасность деген болот. Потом экологический безопасность деген болот. Күн түшкөрөк. Бул аз 12 этаж турганда менин аркы үйүмдүн көлөңкөгө түшүп калат. Анан экинчиден биз сечмой стройкада зонада жашайбыз. Эртең үй 12 этаждын колебания жасайт. Өзү жөн эле. А если землетрясение болсо, колебания алганда мен үйүмдү просто түртүп салат да. Ошол эле учурда Бишкек башкы архитектурасынын Ленин району боюнча жетектөөчү адиси Азат Курманбеков көп кабаттуу үйдү салууга уруксат берилгенин билдирди. Шаардын буга чейин Бишкек шаарынын бекитилген ген планы бар өзүнүн. Ошол участок, ошол территория көп кабаттуу турак үй курууга каралган ген план боюнча. Алар ошонун негизинде эле биз тараптан дагы документтер жасалган. Ошол тийиштүү аралык каралган, 2 метр каралган долбоор боюнча. Бизде ошол долбоор макулдашылган ошондой. Ал көп кабаттуу үйдүн тийиштүү документтери биздин мекеме тарабынан берилген. Бар тийиштүү документтери бүт толугу менен бар. Биз ошол долбоор боюнча кандай берилсе, ошол боюнча салышы керек. Жеринде кандай салып жатышат, ошол тийиштүү органдар, Госэкотехинспекция карашы керек. Ал эми экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясы Прогрупп курулуш компаниясына имаратты курууга уруксаат берген эмес. Инспекциянын башчысы Талантбек Иманкул уулунун айтымында, алар курулуш компаниясы менен соттошуп жатат. Кезектеги сот отуруму 28 апрелге белгиленген. Өзүңүздөр билгендей эле, бул Темирязева көчөсүндөгү 98 менен анан 100 дарегиндеги жанындагы курулуп жаткан объект боюнча биздин башкармалык тараптан тиешелүү чараларды колдонуп, эскертүү кагаздарын берип, 23 000 сом штраф салып, азыркы мыйзамга ылайык. Анан сот органдарына өткөрүп бергенбиз. Азыркы маалда 3-жолу
сот отурумдары болуп, бүгүн да сот отурум болмок, бирок тилекке каршы 28 апрелге жылдырып койду сотту. Анан буга чейин дагы ошо жанындагы кошунасы Садиктин ашканасы түшүп кеткендиги боюнча маалыматтар келип, ошол жерден маселелер көтөрүлүп, ал жерде Бишкек шаарынын прокуратурасы менен ошо көзөмөлдөөчү органдар болуп биргеликте жеринде чыгып текшерүү иштери жүргүзүлгөн. Курулуш иштерин Прогрупп компаниясы жүргүзүп жатат. Ал эми буйрутмачы болуп Макро Construction компаниясы эсептелинет. Макро Construction'дын директорунун орун басары Бакыт Айдаров компаниянын бардык тийиштүү документтери жайында экенин айтып ишендирди. Касательно документации бизде бүт бардыгы бар. То есть бүт проектно-сметная документация государственный экспертизадан өткөн. Государственный экспертизанын положительный заключениясы бизде бар. Ал документ эмнени билдирет? Ал документ болсо бул курулуш баягы бүт соответствует всем нормам и правилам, СНИПам дегенди билдирет да. То есть баягы кошуналар айтып аткан 6 метр болуш керек болчу, 3 метр болуш керек болчу дегендер, эми алар каяктан алып атат, ал маалыматты мен билбейм. Кайсыл закондорго, кайсыл СНИПтерге таянып атат, бизге дагы эле түшүнүксүз. Бала бакчанын жетекчиси окуя болгондон кийин Ленин райондук ички иштер башкармалыгына билдирүү жөнөтүп, Бишкек башкы архитектурасына жана мэрияга арыз менен кайрылган. Калыкованын айтымында алардын бирөө дагы келип эмне болгонун сураган эмес. Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын маалымат катчысы Сайкал Садыбакасова Калыкованын арызы боюнча бөтөн мүлктү жок кылуу же зыянга учуратуу беренеси менен сотко чейинки өндүрүш башталганын айтты. 31 март күнү Ленин райондук ички иштер бөлүмүнөн Наргиза Калыкова курулуш компанияларынын бирине чара көрүүнү суранып кайрылган. Темиразев көчөсүндөгү курулуш иши тагыраагы казылган аңдан жана жамгырдан улам бала бакчанын тосмосу жана ашкананын дубалы урап калган. Учурда келтирилген чыгымдар эсептелүүдө. Деген менен эки тараптын бири-бирине коюп жаткан дооматтары канчалык жүйөлүү? 12 кабат турак үйдүн курулуш иштери мыйзамдуубу, талаштуу маселеге сот гана чекит кое алат.